Walmart компаниясы Google-га таандык Waymo ишканасы менен биргеликте кардарларга айдоочу суналар менен азык-түлүк жеткирүү кызмат көргөзгөнүн аны сыноодон өткөрүдү. Кардарлар азык-түлүктү интернет аркылуу сатып алышат. Товар айдоочусуз унаа менен кардарларга жеткирилет. Германиянын техникалык студенттер тобу Hyperloop вакуум технологиясын колдонуп, поезди саатына 467 чакырым ылдамдыкта жүргүзүп, рекордду жаңыртты. Бул технологиянын максаты жогорку ылдамдыктагы поезддер менен жүргүнчүлөрдү ташып, узак жолду кыскартуу. Hyperloop магниттердин күчү менен өтө тез ылдамдык менен жүргөн жаңы транспорттук система. Лондон жана Нью-Йорк аэропорттору жүргүнчүлөрдүн кол багажын текшерүү үчүн 3 ченемдүү сканерди сыноодон өткөрүүдө. Бул келечекте кол багажга чоң көлөмдөгү суюктуктарды алууга болбойт деген туюга бөгөт коюшу мүмкүн. Сумканын ичин көрүү үчүн компьютердик томография аппараты колдонулгандыктан, сиз компьютериңизди жана суюктуктарды кол баштыгыңыздан чыгарбай эле койсоңуз болот.